Қызықтай көрінеді екен, курьердің скутеріне учқашып алған майы қызматкері тамақты көтеріп алған видео тарады. Биыл 3 айда Орусияда 18 қырғызстандықтың сөгі мекеніне жеткірілді. Азия мол сауда борборунан адамдар эвакуацияланып, бомба изделүүдө. УКМК башчысы Камчыбек Ташиевдин башчылыгында Ысык көлдө олимпиадалык спорт комплекси курулат. Ушулар жана башка жаңылыктар түрмөгө. Видеонун астына ойдо караган бармакчаны албетте басып коюңуз. Ошондо гана сиздер Кыргызстанда жана башка өлкөлөрдө болуп жаткан акыркы жаңылыктардан кабардар болуп турасыздар. Курьердин скутерине учкашкан милиция кызматкери. Курьердин скутерине учкашкан милиция кызматкеринин видеосу тарап, коомчулуктун талкуусуна түштү. Соц тармактарда чоң талкуу жараткан видео тарады. Анда скутер айдап бара жаткан тамак аш жеткирүүчү курьердин аркасына милиция кызматкери отуруп алып, шаар ичинде жүрүп бара жатканын көрүүгө болот. Быйыл 3 айда Орусиядан 18 кыргызстандыктын сөөгү мекенине жеткирилди. Бул тууралуу Кыргызстандын Орусиядагы элчилигинин 3 айдагы ишмердиги тууралуу маалыматта айтылат. Ага ылайык Орусиянын ар кайсыл аймагындагы номер 13-түзөтүү мекемесинде кармалып турган 77 кыргызстандыкка жардам көрсөтүлгөн. Мындан тышкары элчиликтин жана консулдуктун кызматкерлери кыргызстандык жарандар катышкан кылмыш иштери боюнча 17 соттук процесске катышкан. Кыргызстандын 6 жаранынын кылмыш жоопкерчилигин жеңилдетүүгө жана жоопкерчиликтен толук бошотууга көмөк көрсөтүлдү. 6 жарандын 624 000 рубльдук маянасы өндүрүлүп берилди. Мындан тышкары жалпы 45 031 консулдук кызмат көрсөтүлгөнү, диаспоралар жана башка коомдук уюмдар менен 28 иш-чара уюштурулганы айтылат. Орусиядагы жарандардан 3 ай ичинде 521 кайрылуу түшкөн. Былтыр ушул мөөнөттө кайрылгандар 258 болгон. Быйыл жыл башынан баштап Орусияда миграциялык мыйзамдар катаалдашкан. 5 февралдан тартып чет элдик жарандар үчүн көзөмөлгө алынгандардын реестри иштей баштаган. Бул тизмеге түшкөндөрдүн укуктары кескин чектелет. Мындай мигранттар көзөмөлгө алынган адамдардын реестрине киргизилип, банк кызматтарын пайдаланууга, кыймылсыз мүлктү каттоого, транспорт каражаттарын башкарууга, некеге тура албасы жана башка укуктары чектелери кабарланган. Кыргызстандын эмгек, социалдык камсыздоо жана миграция министрлигинин Москвадагы өкүлчүлүгүнүн акыркы маалыматында Орусияда миграциялык мыйзамдарын эрежелерин бузган деп шек саналып, реестрге киргизилген кыргызстандыктардын саны 83 000ге жетти. Булак Азаттык. АКШда 60 жылдан ашык тайынсыз жоголгон аял аман-эсен табылды. АКШнын Висконсин штатында 62 жыл мурун тайынсыз жоголгон аял табылды. Бул тууралуу чет элдик басылмалар АКШ полициясына таянып жазышты. Маалыматка караганда, Ридсбург шаарынын тургуну Одри Бекберг 1962 жылы 7 июлда тайынсыз жоголгон. Ошол учурда ал 20 жашта болчу жана анын артында 2 баласы калган. Аны издөө ачылбай калган. Тергөө иштерин кайрадан иликтөөнүн алкагында башталган. Табылган аял тергөөдө үй бүлөсүн өз ыктыяры менен таштап кеткенин айткан. Бишкектеги Азия мол сауда борборунда эл эвакуацияланды. Бул тууралуу көөлөр билдирди. Маалыматтар боюнча сауда борборунун ичиндеги кишилер сыртка чыгарылып, ичинен бомба изделди. Булак Супер Кечүү. Кыргызча жазуума тыюу салып, орусча жазышымды талап кылды. Шаар тургуну кошуналарына нааразычылыгын билдирди. Сереп медиа маалымат агенттигине Бишкек шаарынын тургуну кайрылып, кошуналары менен кыргыз тилине болгон мамиле боюнча маселе жаралып жатканын айтып, нааразы болду. Анын айтымында 5 жыл мурда жайында эс алууга Бишкектин четинен дача алышкан. Бул жерде 90% орус тилдүүлөр жашайт. Башында эле кыргызча сүйлөгөндөрдү жаман көрөт дегенинен биз жайкысын эле эс алабыз. Эч нерсе болбойт деп алганбыз. Биздин WhatsApp тайпабыз бар. Ал жерге бир кыргызча жазган тургун маселесин көтөрүп калды. Ага кыргызча жазба деп каттарын өчүрүп салды. Мен ага болуштум. Эмне үчүн Кыргызстанда кыргызча сүйлөгөндөргө, кыргыз тилине ушундай мамиле болуп жатат? Биз башка чет тилде сүйлөгөндөргө мындай мамиле кылбайбызго деген ал тайпадагы жазуучуларды бөлүштү.
Булак Серепкежи. Москва шаарында жашап жана эмгектенесизби? Медициналык кызматтар керек, бирок алар сизге кымбат жана сапатсыз сезилет. Умбем клиникалар тармагы сиздерге өз кызматтарын сунуштайт. Бүгүнкү күндүн талабына жооп берген заманбап жабдыктар менен кесипкөй дарыгерлер сиздерди күтөт. Бизде сиз стоматолог, тиш дарылоонун бардык түрлөрү, уролог, невролог, лор, терапевт, хирург, окулист, педиатр, УЗИ жана башка дарыгерлердин кеңешин алып дарылануу мүмкүнчүлүгү бар. Умбем клиникалар тармагы бул жогорку сапаттагы медициналык жабдыктар менен камсыз болгон профессионал дарыгерлер. Сиздердин ыңгайлуулук үчүн Умбем клиникаларынын Москва шаары боюнча 3 медициналык борбору иштейт. Өзүңүзгө ыңгайлуу даректи тандап медициналык кызмат алсаңыз болот. Ушул ай ичи бизге келип төмөндөгү кызматтарга арзандатуу менен медициналык кызмат алыңыздар. Ден соолугуңузга кам көрүүнү эртеңкиге калтырбаңыз. Умбем клиник Москва. Ысык көлдө олимпиадалык спорт комплекси курулат. Ысык көл облусунун Кара Ой айылында Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиевдин катышуусунда көчмө жыйын өттү. Анда көп тармактуу спорт комплекстин курулушу жана өнүктүрүү пландары талкууланды. Бул долбоорду курууга былтыр 17 гектар жетилкеси каралса, быйыл аны кеңейтүү боюнча сүйлөшүүлөр жүрүп, жергиликтүү бийликтин өкүлдөрүнө бул маселе боюнча тиешелүү тапшырмалар берилди. Жаңы спорт комплекс өлкөдө алгач ирет эл аралык жана заманбап талаптарга жооп берген олимпиадалык борбор болот. Жыйын учурунда аймакты кеңейтүүдөн сырткары ошол жерде 10 000 кишилик стадион куруу жана жөө күлүктөр үчүн өзүнчө чуркоо жолдорун куруу сунуштары каралды. Ошондой эле комплекс аймагында шаарча медициналык зона, эс алуу аянты, жайкы лагерь, парктар жана кафе да курулат. Ковра. Два ковра. Дзюдого. Два ковра барбат дзюдо бирдей болот да. Ысык көл облусунун Кара Ой айылында эл аралык деңгээлдеги олимпиадалык спорт комплекси курулат. Кечээ 4-май күнү Кыргыз футбол биримдигинин президенти Камчыбек Ташиев жеринен таанышкан. Анда көп тармактуу спорт комплексин курулушу жана өнүктүрүү пландары талкууланды. Эл эркин өзүнүн баягы сонун болуп жашап жүрүш керек да. Жаңы спорт комплекс өлкөдө алгач ирет эл аралык жана заманбап талаптарга жооп берген олимпиадалык борбор болот. Жыйын учурунда аймакты кеңейтүүдөн сырткары ошол жерде 10 000 кишилик стадион куруу жана жөө күлүктөр үчүн өзүнчө чуркоо жолдорун куруу сунуштары каралды. Долбоор спорттун негизги олимпиадалык жана популярдуу түрлөрүн камтыйт. Муну гана кыласыңар, муну гана кыласыңар. Бегой деген өзүнчө бир суу алып, канча бегой канча uzun канча болуш керек. 2 километр болуш керек. Комплекс аймагында шаарча медициналык зона, эс алуу аянты, жайкы лагерь, парктар жана кафе курулат. Спорттук борбор улуттук курама командалардын даярдыгын жакшыртып, Кыргызстанда эл аралык деңгээлдеги турнирлерди өткөрүүгө шарт түзөт. Олимпиадалык спорт комплекстин курулушу мамлекеттик казынанын колдоосу менен ишке ашып, ал ушул жылы башталат. Мамлекет үчүн неге чечпейт экен? Чечебиз. Аналарга жерде жашап, бул жерге бул FIFA кылгандан Асель Сыдыкова, Регион телеканалы. Баасы да көтөрүлөт. Мына ушунча спортивный комплекс курулгандан кийин. Саламатсыздарбы, урматтуу кыргыз элим. Сиздерге кайрылып атканымдын себеби биз ошол балам Нуркелди 14 жашта гидроцефалия менен ооруп калганбыз. Ошого байланыштуу сиздерден өтө суранат элек. Турция мамлекетине операцияга барышыбыз керек. Ошого бизге каражат жетишсиздигинен сиздерге кайрылып атканбыз. Балам ооруганына 8 жыл болуп калды. Ошого байланыштуу барышыбыз керек болуп атат. Сиздерден өтө суранат элек. 10 сом болсо да, 5 сом болсо да бизге кайрылып жардам берип коңуздар. Сиздерге аябай суранабыз. Ушу баламыз аягып кетсинчи. Турция мамлекетине барышыбыз керек. Ошого байланыштуу бизге ал жактан 12 000 АКШ доллар сурап жатат. Өз карталарым бар өзүбүздүкү. Биздин эм банк номерибиз 0700 47 49 48 Айзат А деп чыгат. Россия мамлекетинен которуум дегендер болсо Сбербанк бар. 7807 Кундуз Ай деп чыгат. Өзүмдүн сиңдим, ишеничтүү
ошол номерге кайрымдуулук кылып берсеңиздер болот, сиздерден суранабыз. Балам ошо ооругандан бери ошо сол жак бетинде инсульт алып калган, колдору да ушундай болуп кетти. Операцияга барсак 12 000 АКШ доллар деди. Бул балага аябай кепилдик бар деди. Эгер ушуга барып калсак, бул балам келечеги алдыда эле жакшы чоңойот эле, эл катары чоңоюп басса экен деймин. Мектепке барса экен дейм. Кайрымдуулук кылып коюңуздар. Бизден кайтпаса да Аллахымдан кайтсын. Баарыңыздардан өтүнүп сурайт элем.